Ассалому алейкум, багбандар! Мына 2 күндүк курстун аяктоочу сабагы башталат азыр, практикалык. Ушул бутоо, көбүнчө эле биздин ушул багбандар бутоодон адашат дагы, көп кесип берет. Анан кийин мындай камчы бутактар чыгып кетет. Ошол камчы бутактар чыгып кеткенден кийин, анан кийин ошол чоң проблема башталат да. Ошон үчүн азыр мына. Бул медный купорос менен, окисасы менен чылап туруп, ушуну неме кылып койсоңуздар, ачтап койсоңуздар, бул жей албай калат. Эмне үчүн? Мына учтарында жок, бар экен, бирок азыраак да, астында, асты жагында. Себеби бул мынага чейин беде өсөт да, беде өсөт. Ошон үчүн бул ушундай нерсе жеп коет. Эми мынага чейин атташ керекпи? Мынага чейин Бекболот актап Кыламов коюш керек же болбосо мындан тазалап Азыр. койсоңуздар же актап койсоңуздар, жебейт эле да ушунучу. айтып атат сабагын. Эмне бар экен, бети болсо экен, таза болсун. Эми, туугандар, мына биздин агайыбыз Ахмет агайга сөз берсек, Ахмет агайыбыз азыр бир сабагын өтсө, анан кийин мындай чекераак туруп бергиле, бир туугандар, четирээк туруп бериңиздер. Чоңойгула, чоңоюп туруп бергиле. Анан Ахмет агайга сөздү берсек. Агай, келиңиз. Bak şimdi burada en büyük hatalardan biri terek olmaması. Нар жака өтүп аласызбы? Нар жака өтүп аласызбы? Ondan sonra terek olmadığı için de ağaçlar, tamam mı? Mesela aşı yeri toprağın altında kalmış. Tamam mı? 3 yıl sonra belki o toprağın altından şey yapacak. Anacın hiçbir özelliği kalmayacak. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin aşılı fidanınız aşısıza dönecek. Yani bu da ne yapabilir? Kök çıkabilir. Veya o yara yerinden çürüme olup ağacınız kuruyabilir. Onun için dedim ya size, 10-15 santimetre aşı yeri toprak seviyesinin üzerinde olacak. Терек дедиңиз hocam. Kazık. Kazık. Ha. Бул жерде эң чоң ката дейт. Эң биринчи ката: көчөт эгип атканда көчөт менен кошо казык койгон эмес дейт. Көчөт кыйшайып кеткен дейт. Анан кийин жанагы уланган, кыйштырылган жер Mesela Hamurun ağaç tübünde. şu şekilde büyümesi lazım. тамырдын түбүндө калып кетти да. Тамырычы. Жердин түбүндө калып кетиптир. Бул Киндиги. жердин Киндик баягы. бул карлик дагы полукарлик. Эми бул биздин дарагыбыз карлик дагы, полукарлик дагы эмес, бир өзүнчө эле бир дарак болуп калат экен да. Мынабы баягы тамыр подвой дегендин бир мааниси калбайт дейт. Ал подвойдун мааниси дарактын боюн чоңойтуп же кичинейтип берген ошол да. Ошол подвойдун бир мааниси калбайт экен дагы, бул мынау уланган көчөттөн тамыр чыгарат экен дагы, бул бүт мындай жок эле дарак болуп калат экен да. Высокорослый дагы эмес, бир ортого бир дарак болуп калат дейт. Сол бузулуп кетет экен да. Ver bakayım buradan. Бир бутап көрөлү дейт. Анан Şimdi ağacın altından itibaren, tamam mı? Bunların hiçbir anlamı yoktur. Булардын эч бир мааниси жок. Сразу айтып кетер. Şu çok aşağıdan dallanmış ama ben yine de bunu bırakıyorum, tamam mı? Bir dal olarak. Көп ылдыйдан шактанып туруп Hiçbir бирок zaman tarak bırakmayacaksınız. Yani şurada bir tane keseyim. Nedir? Şöyle bir kesim yapmıyorsunuz. Demin kestim ya da şuradan bir tane keseyim, tamam mı? Eğer bu dalı yukarı doğru gitmesini istemiyorsanız şu şekilde kesmeniz lazım. Эгерде ушул дарак жерде кетишин кааласаңыз, мына үчүндөн бияка сыртка ачышыңар керек. Tamam mı? Bu şekilde Кыла дейт. yine yaralanmışları dipten çıkarıyorsunuz. Yani Kalkıp şöyle bir yaralananları kesim yapmıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bu yanlış bir kesim. Yani ne? Ta dipten keseceksiniz ki burayı kapatsın. Тырнакча калтырбагыла дейт. Эгерде ал жерден сакташ керек жок. Ondan sonra bu hiçbir zaman bununla rekabete girmeyecek. Экөө бири бирине конкурент болбош керек эч качан. Муну бир жака ачып койду. Аралыгын кантип ичине? Сүйлөп, сүйлөп кетсиң, аби. Аралыгын канча сантиметрден кесиш керек ошо кутпаганда шакчаларын мисалы? Burada yine aynı şekilde meyve gözleri var. Мунун гүл бичимдери бар дейт дагы. Ошол бардыгына эле. Мен буга бир форма бербейм. Кийинки жылы неме алсын дейт. Себеби бунун формасы Ağaca hiçbir şekil verilmemiş. Onun için de ben de hiçbir şekil yapmadan sadece kısaltma yapıyorum. Башынан бир форма берилбептир. Мен жөн эле бунун керексиз шактарын алып коем дейт. Анан атайын бир дарак болсо, мен ошону формасын берип көрсөтүп алат элем. Ne hiçbir zaman size ne vermez? Meyve vermez. Onun için de bunu ne yapıyoruz? Kısaltıyoruz tepeden. Мынабу эч качан силерге түшүм бербейт. Муну дагы Şurada bir үстүнөн tane bu кыскартабыз. Tarafta oluşmamış ama burada bir basamak, şurada bir basamak oluşması lazımdı. Geç kalmış, tamam mı? Мына жерден İkinci шактар чыгыш керек эле, бияктан шак чыгыш керек эле, эч Onun нерсе için de чыкпаптыр. ben şuradan Өйдө кетип атты да. bunu da kesiyorum. Бул кесилбептир да, ошого шак чыкпаптыр сыртка эч качан. Buradaki sürgünler çıkacak. Buradan da yine bir basamak bırakacağım. Неме чыкмаган Bu devam edecek. Бутак чыкпай экен İkinci да. basamağa geleceğim. Ни туда, ни сюда болуп атты да. Өзү мынаяктан кыркат элем деп атат. Өзү форма берип баштасамчы, бул эч качан форма берилбептир. Мына биринчи ярус бүттү. Бул канча жыл көчөт? Экинчи ярус бүттү, мен кыркып койдум, бирок көчөт кырккым келбей атат дейт. Үчүнчү, ошондой кыркканда үчүнчү ярус чыгат эле дейт. Мыналардан чыгат экен дагы. Мынардан полный чыгып, туура чыгат экен эми. Мынанын уламасы азыр топуракта калып калыптыр да, баягы 15 сантиметр болуп. Эми бирок ушул эле көчөттөрдү ошол улаган жерде чейин ачып койсок болот экен, мына топурагын алып. Муну ашылама жерине кадар ачсак болобу? Болот экен. Болот экен, а? Ооба. Апшарам, уктук, а? Aynı şekilde bakın buraya gelmiş. Tamam mı? Alttan bunlar üst üste bağlanmış. Burada meyve olursa bile gölge oluşacak. Ya bunu çıkaracaksınız ya da bunu çıkaracaksınız. Yani üst üste gelmeyecek Бул hiçbir жерде эки zaman. Конкурент шак келип калыптыр. Мына немеси болсо буга зыян берет, муну болсо мына үстүңкү бияка зыян берет. Ошон үчүн бирөөсүн тандаш керек дейт. Экөө бир жактан эч качан чыкпайт. Zaten ağaçlar kendini diye şey yapmışlar. Bir iki. Tamam mı? Bu içe kalmış. Bu şeye kalmış. Bunlar üstte kalmış. Ya bunu çıkaracaksınız ya bunu çıkaracaksınız. Onun Konkurent. için de bunu çıkarıyorum ben. Tamam mı? Bu kalsın. Ичине кирген Yine шактар. aynı şekilde bunların hep dalları kırılmış. Ben onun için hiçbir şey yapmıyorum. Tamam mı? Бул шактары сынып, бир формасы Eğer жок экенин эч bu нерсе ana кылбайм дейт. dalsa, bu ana dalsa ben bunu ne yapmam? Bu bundan uzun olmaz hiçbir zaman. Tamam mı? Эгер мына лидер болгондо, мен мынаны мындай жоон дагы, узун дагы кылбайт элем деп атат. Бир лидер болгондо. Бир лидер, а. Bir lider Ишип olacak. калыптыр да бул. Tamam mı? Ишинип калыптыр. Эми бирөөсүн лидер кылып туруп, бирөөсүн алып салыш керек. Mesela bunun aslında şekli de bozulmuş. Ben olsam bunu buradan keserim. Ama şu an size hiç dokunmuyorum. Анакей, битте лидер болуш керек. Бир лидер болуш керек. Tamam. Бутакка кетет да. Полный чыгат экен да. Эми бияктан чыгыш керек, толкуш керек. Ошол неме айтчу, мына жана таякты каерден сайыш керек биринчи айтканда? Адам казык. Каерден, каерден? Чукулган жерден же каерден сайыш керек ошону? Kazık tam Özünün. şuraya, tamam mı? Fidanı diktikten sonra dikeceksiniz. Bunu da en az iki yerinden bağlayacaksınız. Bir iki yerinden. 5 сантиметр кач керек экен, а? 5 сантиметр. Ооба. 5'e 5 Beş. Kazıklar yeter. 5 сантиметр кач. Беш трейка казык болсо, эмне болсо, ушулар жетет дейт. Жок, мына качканын. Э, Мына болбойт да, качкан 5 эле. Качырга. Чал кыйшыраак. Жерге койсо мурун мындай түз өсмөк экен да. Ооба. Ошо түз түз эки жерден баяк коюш керек экен да. Туугандар, мындай кеңирээк тургула, баардыгыбыз көрө турган болойлу. Кеңирээк тургула, кенен тургула. Мындай чоңураак тургула. Мына ооба, Çıkanlar var ya келгиле. Anaçtan çıkmışlar. Yani bunun anacı eğer M9'sa M9'dan çıkmış anaçlar bunlar. Bunların hiçbir anlamı yoktur. Bunları her yıl M9 dip sürgünü verme eğiliminde bir anaçtır. Bunu ne yapıyorsunuz? Dipten kesiyorsunuz. Которо бер да. Мына М9го окшоп атат дейт. Ар жылы бунун бир мааниси жок. Муну отуруштун. Жыл сайын кыркып алып сала бериш керек дейт муну. Дикушка деп коет буну, дикушка. Дикушка. Баягы уланган жерин көмүп жүргөндө ушинтип дикушка тебе берет да. %. Да? Мына канча акчага алынган көчөттөр, мисалы үчүн, жакшы караганда канча түшүм берет эле ушуларчы? Канча жылдык болду бул? Buradan çıkarıyoruz. 2 жылдык экен. 2 жылдык болуптур. Dallanma yeri. Tamam mı? Bura ikinci dallanma yeri. Bak, bunlar üst üste geldiği için şunu da şuradan çıkarıyorum. Şunu da şuradan çıkarıyorum. Üç yere dal bıraktım. Tamam mı? Буну эгер İkinci dallanmayı da şuradan yapacağım. Burada yine aynı şekilde. Ama bunun birini kısaltayım ki ne yapsın? Yukarıya doğru gitsin. Yine aynı şekilde. Бир мезгилде калтырабыз, калганын кыркабыз дейт. Ошо убагы кыркып турса, жакшы шактанат эле. Мунун азыр мен кыйышка көзүм барбай атат, ушундай ашыкча шактарын кыркып коюп атам. Tamam. Бул ярусный мындай кылып атап, форма берип атап ошондо. Мынаны Yine aynı şekilde burada da bak, gördüğünüz gibi bunlar nedir? Anaçtır. Bunların hiçbir şeyi yoktur. Bu neredeyse bitkiyi geçmiş. Onun için bunu ne yapıyorsunuz? Çıkarıyorsunuz. Eğer bunları çıkarmazsanız bitkinize gidecek su, bitki besin elementleri buna gidecek. Ve bitkiniz Su, azıktı gördüğünüz alıp gibi koyuyor. zayıf kalacak. Yani onun için bunları her yıl ne yapıyorsunuz? Dip temizliği yapıyorsunuz. Ар жыл ошол, эгерде буну албасаңар, сууну азыктатты бүт ушул ала берет, ушул жапайы птичкалар. Анан бул жыл сайын алып туруш керек. Bu doğru dikilmiş. Bak, Ушул aşı туура yeri тигилген. nerede? 10 santim yukarıda. Doğru dikilmiş. Бул аначты тааный биле мусуңуз? Bir gövde oluştursun en azından. Бул канча жыл болуптур отургузулганына? 2 жыл болуптур. 2 жылда уже расам мөмөгө кирип калыш керек эле да. Бул каралган. Караган эмес да буну. В общем, мына эмне эле, мына букалар жүрөт мына немеси денесинде эмне эле. Yani şuralardan dal oluşması lazımdı. Ama Bu ne koş. yapmış buna? Şurada gördüğünüz Цикадка. bitki bunlara harcamış şeyi. Eğer bunları zamanında kesseydiniz, tamam mı? Bu bitki belki şu anda 2 metre boyunca olacak. Ооба, ушунун баардыгы ушуга кетмек дейт да. Багбан ким берди? Yine aynı şekilde bak gel. Сизби? Караң жакшыраак. Кач турула, кач турула. Кач турула. Чоңураак турула, эй, чоңураак турула. Yine ne? Burada anaçtan çıkan bir sürgün var. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Дагы тамырдан чыккан, мунун эч кереги жок дейт, пайдасы дагы жок. Руслан, мен бир жыл болду да поликарп отургузганыма. Жаныга эми казык сайсам болобу? Боло берет. Ооба, түздөйт да. Түздөйт да. Анан ушу 70 кылып кыркып коюшум керекпи жазда? Оны азыр она Бекболот бар, анан она балдар бар. Ошолорго айтабыз азыр. Азыр агай менен кете берет, биякта дагы өзүбүздүкүлөр. Э, иним, сурай берчи, ошону анадан эле ылдыйрактан кесип таштап, башкадан эме кылса болобу экен? Уласабы? Жок, форма образования кылса болобу экен? Тибе дейт, ол дейт, шак чыгарып атпайбы дейт. Шак чыгып калган уже. Болмасын, потом напада. Чыкканга чейин кесиш керек экен да. Эгерде жакшы азыктандырсаңар, өзү шак чыгат дейт. Жакшы азык. Эгер эле кайра күчүнө кирип аткан эмени аркага кайтарбайбыз деп атат да. Ооба, ташырактан кырксаң, кайра жаңынан кирет эткендей болуп калат анан. Ол жакшы азыктандырып туруп, дүшүрлөрүн ойготуш керек экен. Силерден айтып өтсүн, атырабына чөптөрү жок болду. Mesela şundan bir dal çıkmasını istiyorum ben. Kotar. Dipten kesmeyeceğim bunu. Bundan bir dal çıksın. Dal çıkması için şu makasınız yere paralel bir şekilde, tamam mı? Şuradan. Bir kesim yapacaksınız. 1,5. Эгерде ошол жерден бир бутак чыгарышты кааласам, мен Şuradan dal çıkmasını bekleyeceğim. ушундай кыркам дейт. Бир жери бош болуп атса, ошол жака. Bunu buradan kesseydim çıkmayacaktı ama buradan kestiğim için şu Пенек койгондо Aynen. чыкпайбы? Geniş açılı çıkacak. Tamam mı? Tamam. Makas yere paralel. Bunu kısaltıyorum yine, nedir? Yeniden dallansın diye. Ondan sonra buraları bırakıyorum. Belki şu rekabet edecek onunla. Bakın, burada kesim yapıyorum ya. Ezbere kesim yapmıyorum. Bir tane gözün üzerinden tahtada çizmiştim size. Çapraz kesim yapıyorum. Мен оңун келди эле бир кыркпай атам дейт. Ошол баягы Бүчүрдүн үстүнөн. көрсөткөндөй бүчүрдүн үстүнөн кыркам дейт. Aynı şekilde Болот, э. Тез тез кес десең, дагы канча бар? Тез тез сүйлөп кес де. Bala, ne haber? Багбан. Konuşarak. Özellikle çıkarak duralım. Evet. Burada da yine üst üste binenler var ama hiç dokunmayacağım buraya. Tamam mı? Bunu tepeden yine kesiyorum, bırakıyorum. Буга дагы тийбейм, бул ушунда кирип калыптыр дейт. Муну ала бергиле. Эми буга жанакы быйыл жазда 3 жыл болсо, 300 граммдан мочевина берилет да жазда жанакы. Дагы берүүчү жолдон көрсөт. Ошону дүбүлемемизди бир göstermemiz. Nasıl dübüleyeceğiz? Yani bu artık şey olmuş, tamam mı? Şuradan itibaren Ушул жактан. Az gerek ha? Şuradan itibaren buna ne yapıyorsun? İşte 150 gram, 150 gram iki defa. Nerede? Эки жолу. Mart 15'te ve Nisan 1'de gübre veriyorsun. 15 апрелдин 1инде. 150 граммдан, 150 граммдан ташташ керек. Evet. Sadece üre mi yoksa potasyum? Amonyum sülfat. Мочевина. Mesela karbamid болуп калат да. Калий, кальцийлер азыр чыкты го капта. Ошол десек болот эле, туурабы? Kim yemiş bilmiyorum. Şunlar dar açı. Hani 45 derece var ya. Bunlar dar açı. Var 45. Bunları açmak istersem, tamam mı? Ne yapıyorum? Budama artıklarından kendime şey yapıyorum. Tamam mı? Alın size, açtık. Tamam mı? Biraz daha açabilirim. Бутоо жолдорун көрсөтүп атат, баардыгын айтып атат. Мына ушуну азыр жакшы өздөштүрүп окуганы, мына азыр курс ачабыз Ошто. Болуп кетти бул жакта. Ошто Bunun için de келип ben ne yapıyorum? үйрөнсөңөр болот. Buradan da buranın çıplak kalmaması için deminki söylediğim taktiği yapıyorum. Мен бул жерде мына жылаңач болуп калбаш үчүн баягы айткандай кылып атам дейт. Чак чыгарыш үчүн. Кудай буга форма бербей атабыз. Уста, мынау Кирип калганын билип атат да, ошону каяктан билип атат? Ахмат бей, Ахмат бей. Düşürülen millette. Бул подвойдон кеттиби? Айланып чекерак тургула, туугандар, кеңирээк тургула, элдин баары көрөт. Сабак алганы баардыгы келген. Bu normalde çok aşağıdan dallanmış. Bunu komple kesmeniz lazım. Bu da anastan çıkmış bak. Duralım ya kilosunda bak. Aşı yeri şurada. Ошо подвойдон чыгып тур дейт. Подвойдон. Анын ылдыйдан. Bu nereden çıkmış? Bunların hepsi anaçtan çıkmış. Zaten görüyorsunuz, dikenli. Yani yabani diye. Баардыгы ошол тамырдан чыккан жапайы тикени бар. Ара бар. Kes şurada. Араны берип туруң. Hocam, bu бактын ичинде мал бакса болобу? Бизгилер бага берет. Ошондо айтып коюң, мына Жылкычы, жылкы. Жылкы. Малга кирбейт. Бирок ушуну көргөнү хам жакшы болду. Көрдүк, азыр неме кылдык, мынабу ушул эмени бизге бирден бир организовать этип, ушундай залды предоставлять этип, бизге жардам берген мынабу Болот досума ыраазычылык билдирип коелу. Бак, демек, атайын ушу каралбаганда кандай караш керек үйрөнүп атасыздар. Образцовый интернеттен көрдүңүзгө турат го. Ачып тур. Ач. Эме? Атайлап эч кимге тийгизбей карап отурам. Шынтак менен бутатып да алайын деп. Eğer hedek olsaydı ağaç eğilmeyecekti. Anlatabiliyor muyum? Yani Стойка койгондо тике өсмөк экен да. bir şekilde büyüyecekti. Азыр бирден бирден жасап көрүңүздөрчү десем. Birinciyi burada oluşturdum. Bak üç dal, üç tarafa. İkinciyi burada oluşturacağım. Üçüncü de burada oluşacak. Arada 40 santimlik, 20 santimlik yukarıya doğru gitmeniz lazım. Внимание, внимание, туугандар, келгиле бияка. Кийин сүйлөшө беребиз. Мынаны карагыла. Анан кес 40 30 кылып кете бересиң. V-образный окшоп калган экен. V-образный. Burada boşluk var hocam, iki tane. Мына бутагандан кийин ачылып, воздухка дагы, светке дагы, күнгө неме доступ болуп калды да. Бул чашкообразный болуп чашкообразный болуп калды бул. Эми буну өлчөп чашкообразный болуп турат. Өзү жарым метрден эгип туруп сым тартып койгондо башка болот эле шпалер менен. Ne diyorsun, anlamıyorum. Эмне тартып койгондо? Э, Руслан, дагы сурачы, анча мынчасы азыр деле жыгач менен түзөсө болобу? Hocam bunu sedekli şimdi yapabilir miyiz buraya? Ne yapabilir? Yapabilir. Болобу экен? Yok, bunu ayırsak bunu hanım daha tatlarım da. Bunu alalım mı? Байлак olur. Memeleri var. Kışkıra kagып туруп. Мөмөлөрүн көрүп атасыңарбы? Мөмөнү таанып алла. Meyve gözü, meyve gözü, meyve gözü, meyve gözü, meyve gözü. Bunlardan meyve alacağız. Anlatabiliyor muyum? Yok, dur, buna. Bunalar meyve gözü. Dur. Buna saz güçlü болот. Aşağı dağlara da Биринчи алма өзү мына гүлдөп туруп анан жалбырап кетет. Мына Мөмө жок, мөмө деп көрсөткөндөр. Агайыбыз айтты, эме дейт. Биз ошол практикалык бутоого барабыз, мен айтып койгом дедим да. Анан агай айтат, кайсыл бак барабыз деп. İsteyen varsa ben tarif Ушундай бир ederim. бак бар айттым. Мен ал жерге кантип форма берем? Барып баягы ал чашка кылдыбы, литер кылды, эмне кылды же карабай койдубу. Мен ал жака форма бербейм, макул. Жөн эле барып аш шашактарын кырып коем деди да. Анан кийин бир жакшы бак болсо барып көрсөтөт элем деп эме болду. Ай, көрсөң, жаңгакты көрсөтсө. Жаңгакты бүтөдү. Давай. Адам бол cevizli. Ya bunları görsün sana halin неме литерге окшоп турат мына ортодо. Мына азыр шашы мына үчөө калса, мынаны алыш керек. Мына үчөө калат. Мынаны жок кылыш керек. Жырап калбайт да бул. Баягы сүрөттү көрдүм го. Алма алган жерин. Мына буну алынат, мына жол. Biz genellikle tek gövde isteriz. Ve özellikle dediğim gibi dallandırmayı nereden yapacaksınız? Altına traktör girecekse 1 metreden yukarıdan yapmanız lazım. Ama girmek istemiyorsanız böyle bir yerdeki bir cevizi böyle iki dal yine bırakmam ben olsam, şimdi bunun birini keserim. Ama siz acıdı dersiniz. Bunun için hiç dokunmayacağım. Alttaki dalları alıp üstten devam et bakalım. Мына алынат деп эле көрсөтүп койсун. Айтып атат, мен бак кылсам дейт, көбүнчө бир эле эмени каалайм дейт, бир эле даракты, эки дарак каалабайм дейт. Мына айрылат. Мына бирөөсүн алып салсам, силердин ишиңер бекер эле ооруйт дейт. Ошон үчүн мына ылдыйдан баштап кыркы бер дейт. Себеби ылдыйдагы эмелер чөпкө жакын баягы эмелер болот мынакей. Оору. Каткадагы башкалар жармашат, анча болбойт дейт. Ошондо 1 метр эле жогору деп атабы? Баягы техникага карап. Жаңы экен да. Жок, кытайдыкы сол. Ошо беркиси мисалы кылайлык анда. Агай айтты го, азыр деле көчөт тиксек болот экен. Өзү баккы биздин жерибиз өзү бакка ылайыкташтырылган десем, эч ким ишенбейт да. Кара, ноябрь, декабрь, январь. Кайра эле анан февралда дагы эге бер деп атат. Туурубу? Марттын 15ине чейин отургуза бер деп атат. Мындай мүмкүнчүлүк каерде бар, э? Кышта дагы яма казып койсок болот экен. О, яманы даярда деп атат. Bak, burada ne bırak? Унчалык эле бийик кар жаабайт бизде. Benim verdiğim buradan ne Алыс узак тоң түшпөйт. Tekrar sürgün çıkıyor. Biraz daha düz kesmen lazım. Мына Түз кес деди. койдум, сен дагы түзүрөөк, мындайрактан кес дейт. Тезирээк бүтүп калсын дейт экен да. Мына алынат. Деме сура берги, мына. Жазда дейли биринде бүтүп чыгып калат, а? Керексиз кол менен сызып салса болобу? Ооба, флизин деп коет ону. Кол менен алып таштайсыз. Болобу? Болот. Алмаларда. Мурда сүргүн чыгачак. Чыгат. Не yapmalıyız? Керексиз. Ооба. Kessin, orada sürgün var. Onu асыл эле бир алып салдым, ошо чыкканда эле жок кылып салдым. Кол менен чыкса, любой Ооба, жерде. флизин деп коет ону. Кол менен бутасаң болот, значит, а? Кол менен. Ооба. Аны флизин дейт. Флиз. Мен ошондой кылдым эле, болду да, эчтеке болбоду. Өчүрүп Кол менен коесуң. шарса мынча жалбыраш чыкканда. Ооба, зимуранканы. Бул эки конкурент болуп калыптыр дейт. Tamam, birinden birini feda edeceğim, bunu feda edeceğim. Rüzgar çıksın. Rüzgar gel. Бурданбы? Evet. Муну ал дейт, бул жерден кичине шамал этсин. Алманыкы да. Мени да ушунан бар да, баары бир кыйын. Туптушубу? Мен Актектен алдым эле атайын. Бизде профессиональныйлар жок да. Руслан, жакшы мыналар жок. Москвадан Кореяда баягы ФЛВ деген мыналар бар. Ошолорду алыш керек. Булар болбойт. Бирөөсү 10 000 экен атылар. 10 000, 5000ден башталат. Ара, кайчы 5000. Бир штугу, бир штугу. 5000ге ара алсаң, бизде аялдарыбыз үйгө киргизбей койбойбу. Сен эмне кылып атасың? Оны сразу жоготобуз. Тойго барыш керек эле опулга деп. Кыркылган жер тезирээк деп ташадачы. Кайсы фирманыкы? Ол ничке алат экен. Мына эме алып баягы Зафар ака. Самурай деп жазсаң чыгат. Самурай. Японский самурай. Эң сонун. Ничке экен да, значит. Burada Сүйлөп, сүйлөп, абим. ortayı açıyor. Ортону ачып атам дейт. Ha, ортону ачып атат экен. Жакшы өссүн. Күн тийсин дейт, а? Ошо тайнан алып салсам макул эми кетет эле. Үч жак болуп кетти. Ошо кармаганда кырк салыш керек, наркы эле калса болот, экөө калса болот эле. Жок, наркы берки беракка тартат да. Мына мешенте көлөкө түшүрөт да. Ачса болот. Түбүндөн кесейинби? Кольцого кес. Алса алыш керек өзү. Ишке кеткен ичиндеги шарттардын баарын алды ошондо. Ооба. Мына жака карган немелер баары касалдап бітіпті. Нарколмалардан касалдап куурап бітіпті. Эми мына жаңы көчөттөргө баардыгы таасир этет да, биринчи муну тазалоо. Ооба да. Олордун сазайы эле бир баягы экскаватор алып келип эле жулуп жулуп туруп. Бак егип койсоң пайда. Ооба, ооба. Ama ben olsaydım, kendi ağacım olsaydı bunu buradan keserdim. Бул да дарылап. Мен дарагым болгондо бирөөнү алып салып элем. Туура эле. Туура эле. А сиздерге Туура айттыңыз. Эгеси уктубу, эгеси. Эгеси жок. Өкмөт эгесисиз, өкмөт бул. Өкмөт. Мына, туугандар, мына биздин эң жаман адатыбыз ушул малды ушул бирөөнүн огородуна бакканды ушу аябай өздөштүрүп алдык да. Бирөөнүн багына киргизип беребиз. Култап койсо, баягы күлүчүн сындырып киргизебиз. Балка менен уруп сындырып, анан киргизип беребиз да малдарды. Бул деген өтө чоң күнөө бул, астафырулла. Бирөөнүн акына кирип атабыз да, туугандар. Мына карагыла, мына ушул өкмөттүн деген багында, мына карасаңыздар, жылкы кириптир дагы мына жерде. Будан кийин кандай бак болот, э? Эминжан бар, Эминжан. Кел, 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 кел. Наркыны кылып берейин, сал бизге түшүнүктүү высокорослый. Сен муну аны кылып кичинесин. Эми биздики палмет аркыл да. Ого жеткизсең, ал мындай айткан болот. Мында кичинесин көрсөт. Биз мисалы Капырып, капырып ал. мынаны алабыз да, биздин мисалы почерк, стилибиз. Ала бер. Каалагандай ала бер. Өзүңүз каалагандай кылып бериң. Айтып айтып келе. Айтып айтып ала бер. Түз кесип атат. Түз. А он неменикин ал. Ой. Кийин деле сүйлөшөсүң. Ошо менен кылып атышат. Жок, мына болбойт да, мына эртең урожай түшкөндөн кийин. Ол жылкыны бакканды үйрөтүп атат окшойт. Аман неме жукара кылалы. Ошонун мийизи жукарагына. Oynamayacak gelin yerim dar demiş, biliyor musun? Üç makas değiştirdim. Түккө түш керек да мынанычы. Мынанын аралыгы жакын. Мисалы, биз үчтөн бирин кесебиз. Сен лидерин айт. Жок. Düz kestim bak. Түз. Кыйшык кылып кой. Токтот максатында кылтабыз, мейли. Чыгарып кое берем. Учурда. Bak gel. Doğru kes. Doğru кестиңби? Бул жерде мына чыгарыш керек да. Ооба. Эми биз токтотобуз да мунучу. Токтотуп, мына жактан баягы ярус полка чыгарышыбыз керек да. Бир полк, бир ярус, эки ярус, үч ярус. Ошол ошол айтат. Мисалы, мына мынада эми кичине урожай бар. Бул мына кылат, мына жерден мынаны жоонду алып коебуз. Мына сал вегетационный. Туурабы, агай? Ben sen ver bakayım. Кеткен болбойбу? Ичидеги. Мына мисалы Сыртка кеткенин коюш керек эле. Туура эле. Мына үчүргө такап. Мына аралар түрөнүкү. Эми кара. Мына эмне форма болду азыр? Ben olsam bunu buradan Мына лидер, мына чашка. Эми бирөөнү Лидер кылдык. Лидер кармаш керек. Конкурент. Бул аке өзүнүн почеркин неме кылды. Жок, эми ар кимдин почерки навайнама көлчөнөн дегендей сөз да. Сен эч ким күнөөлөгөн жок мунулары. Bak, burada hiç şey Başka yok. Oluşmamış. Sürgün oluşmamış. Tamam mı? Burada hiç sürgün oluşmamış. Ben burada sürgün oluşturmak istiyorsam, bak şuralar gözlerdir, tamam mı? Вербовка койду, ошол жерден чыгат эми. Мазь деле болот го. Ошо кесип койсо да. Ооба. Любой жерден кессе болот. Жерине бирдеке шуап коюш керек бул жер. Шубайт. Эмне эле баягы? Садовый бар же, краска. Смазка садовой бар. Жөн эле кээ бирөөсү акпай да. Акпай да. Ушундай деди. Süzgen. Çürümüş, bu tarafta hiç çürüm oluşmamış. Devamlı böyle yayılmış. Садовый бар деп коет. Yani kazık olsaydı bunda, bu tarafında da sürgün çıkacaktı. Агай, бизде мындай да, азыр биз баягы биздин практикабызда былтыры мына Кыргыз Атада, Ноокат районунда бир жолу эле мына кылдык да, мындай полукарликти кылдык да. Биздеги большинство элдер баягы полукарликке басым жасайт. Ошого биз баягы формировка детальный, биздики пальмета болот да. Булардын будама формасы пальмет, Италиянын пальмет. Италия пальмета, плоский. Пальмета. Биз ону yapıyoruz, бул болдур дворлорго келишмей. Бизде жок да мындай бактар, ошон үчүн бизде опыт жок буга. Классик. Классиканы кылабыз да биз. Palmet şeyde Bodur'da gelip Ана не? Мен кайерден кестим мында? Мындай жерден кесип койсо эле жакын эме чыгат. Надрез кылып коесуз да кичине. Эгерде мына болгондочу. Бекболот, өтпөйсүңбү? Бекболотко уруксат бербейлиби, а? Баткенская область. Ооба. Буну Маал кыласың. Мен отдельный сижу. Түзүрөөк, муну басымды ошо көбүнчө биз мага. Мына идеальный болду дейт эми. Мынан калды өзүң билгендей кыл деген сөз бар. Yok, fotoğraf. Yine aynı şekilde kenardan çoğunu şey yap. Moldovarda, orada kolontuda Dar açıyla gitmişler bugün. Artık мисалы Оны окуган десең, мен окубай жетишкем. Yeter bana. Үчөө жетеби? Адис да. Liderlerin yarışmış artık. Лидерлер конкурент болуп кетип атат. Tamam mı? Биз менен жакыныраак, алысыраак кылабыз мына. Ondan sonra da Мына публикага чыкпаган, мына мен эмне жерден Руслан суроо да. Мисалы, азыр мына үч ярым килограмм болсоң, 30-40 сантиметр. Чашкообразие кетпейт. Мына зым тартыш керек. Destek kesinlikle lazım mı? Evet, kesinlikle lazım. Yani Сөзсүз керек. Канча? Мына үч катар 30-40 сантиметрден болсо, бир катарда үч бутактан калат, канчадан калат? Аралыктан сурасаң, аралыгы канча? Аралык şey, Зымды кайра коюш керек. Burasıyla bu açtınız ya, ikisinin arası. İkisinin arası, demin de söyledim, anlamamışlar, tamam mı? 20 ile 40 santim arasında. 20 менен 40 arasında өзгөрөт дейт. Боштукка коюш керек экен, бошун. ММ9ду чашнообразный форма берсе болобу? Болот. Болот. Чашкообразный бар, мен көргөм. Жок, М106 бар. Ошону сурап, чашкообразный эмне жерде мындай кетсе боло болбойт экен, мындай. Мына. Жерде баардыгы өтө өсө берет. Адам буну баары yapsak olur mu? Мына жерде кирет. Чашкообразный. Zaten burada. Ошого зым кетпейт да. Öyle. Hey, kobra mı? Vaze. Ошого зым кетпейт. Tamam mı? Onu ne yapacaksın burada? Şunu aldığın anda kobra. Evet. Onu yapsak olmaz mı? Bu kobra burada kalır. Ya, ağacı nasıl büyütecek? Buradan gidecek. Buradan gitsin, tamam, ortası boş kalacak. Buradan ikinci basamağı, dördüncü basamağı yapıp da üç dört dal daha kazansan olmaz mı? Evet. Бул лидер менен кеткенде башынан урожайды ошондо берет дейт. Yazık etmişler. Онда буга сөзүн тартыш керек да. Малды кое берет да бу жерде. Кожом, мал кирет, жылкы кирет. Ысы калып кеткенден эмне деген бак деп капа болуп атат. О, мыналардын ооруларын көрүп, бизге баягы көнмүш атат. Биз карап турабыз, полный касал да мыначы. Жүрөгү ооруп атса керек. Ооба да. Көрүп. Yok, ben Зообразный болсун да. Өзү чыгып турду. Полный жапайы экен онда. Бул тамыр көмүп турган да. Bunun neye? Teke indireceğim. Бүт салып. Анан алып. Мына нары жагы, мына эски кылыш керек. Эскисин калтыр, эй. Наркысын. Наркысын кеш керек да. Мынаны ал деп атат. Алып атат ана. Бул калıyor. Берки туура өскөндө берип калыш керек. Жок, берки туура өскөнү менен генофонд биякта да, ген. Жок, бул уланган жери ылдыйда турат. Коян жер. Бул баягы Бул подвойдон эмес, бул үстү эле чы тур, прямой эле. V-образный. Беркини ур. Аркана жаңы экен, мына эски. Ооба. Мына неме жүрөт. Ооба, беркини албаш керек наркын деген. Биз дагы ушу бакта жүрө берип. Неменики болуш керек. Makaslarını da ne güzel kesiyor usta. Ой, эскирди, кожам, бул бир сене. Дагы сурабайсың, баягы раз чачты. Bana makas getirdi. Биринчи ярыш ушул жерден үчөө, төрттөн чыгарса болобу эмне жерде? Баягы кесип. Өтүрактан, аке, өтүрактан чыгарыш керек. Бул лидер болду. Ушул жерден кетиш керек, канча аралыктан бөмө кетиш керек? 20-40тан коебуз дейт. Sonra Мына жерден өмө, мына жерден керек. Мына жерден мына тустан чыгыш керек. Баягыдан кермокта менен чыгарасыз да. Төртүнчүсү мына жерден. Бир арада не кадар дал болмалы? Да, наркы. Жөн эле. Жөн ачык жерден кесип коет керек. Любой эле жерден. Үстүнөн кесет. А? Түгүнөнбү? Кайрып койду да ошону. Азыр эми эч жака өспөйт. Мына бүтүнүсүнөн Ооба, кесиш керек. бүтүнүсүнөн кете турган болсоң, мынадан азык кетип барат да, мынага келет да, мына бүтүрөн өсөт да. Азыр Мына үстүнөн кесип коесуң. Мына жерден, а, мына. Жерден кессе чыгабы? Азыр неме салып коюш керек да, бир бабка. А, өзөк Мына азык азык кетпейт да, мына суу. Сок бияка кетпейт экен. Ке, ачып тургула мынаны, бутайт эми. Түгүн эле экен да. Эми сен мындай карасың, айлап көтүп барасың дагы, көргөзмө эмне туристтик база кылып коесуң, Москва деп. А, да, бирөөсүн. Каралар калып кетти. Gel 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 gel. Ha, o çataldan çekelim. Үдөдө. Ошол жерден перевод кыл. Перевод тура себеп да. Перевод, а? Менде бир суроо бар да, жанагы ким. Мына ушул бутактардын узундугу канча болуш керек? Жана өткөндө баягы айтты, 1 метрден деп, ушул туурабы же андан да кыскараак болуш 100 керек? метр чыгат, ооба. 1 Мисалы, метрден ашпаш керек. Ооба. Мисалы, мына Мына бутак турат үч го. бутак турат. Ha, бутакты элестетсек, эгерде мынабы шагыбыз начар болсо, мына бир бишин калтырып, мына жерден кырксак, мына дагы чыгат, ыйраак болуп. Эгерде ошол эле шакты биз түшүмгө киргизебиз десек, мына шак турат, ушуну түшүмгө киргизебиз десек, кичине ийип туруп, бул жерден кыркып койсок, мына сыртка карап калабыз. Кыркып койсок, мыналар гүл бичирине айланат. Кыркып койсокчу. Эгерде буну кыркпай, мына тагырактан кырксак, үстүгө кетет да. Дагы шагы. Мына дагы түшүнүктүүсү мына. Мына мисалы үчүн биринчи ярус дейли, бир, мынау эки, үч, төрткө чейин кетеби примерно? Силерде канча метр болсо, ошого жараша. Веретенода. Ошондо ар бир яруста үчтөн төрткө чейин болобу? Төрт. Бири бирине мешать этпеш керек да, максат. Мына төртөө пайда болот экен. Төртөө болот экен. Мисалы, жерден бирөө чыгат, жерден бирөө чыгат, бири бирине мешать этпеш. Экиден эле коюлат. Экиден эле коюлат. Экиден эле. Ооба, эки, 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 алты шаг рабочий болот. Анан Экиден болсо, ондо мына узунуна карап койсок, мына жака чыгарбашы керек экен да. Мына узунуна коюш керек. Ооба, биягына Узунуна дейли. Ооба. Мына туура болот. Узунуна койгондо жакын болот. Машина жүрө турган жерде калып туруш керек да. 3 метрден кетирет. Ошондо мына ушул шак 1 метрден ашпаш керек деп атабыз баягыдан бери. Ооба, мына шак Узундугу. Бир нерсе да, ошо мынаны 45 кылып деп тура кылат да, мисалы. Мынаны койсо болот экен да. Канчалык ийген күн тиет да, ошондо жадап тезирээк. Мынаны деле бир узунураак менен берсе болот. Мына жаңы айткан, мына узундан кетти да. Мисалы, адам басат. Ушуну мисалы үчүн мындайынан чыгарыш керек да негизи. Мындай. Мына. Ана жигиттер азыр экөөлө деп атат. Биз азыр баарынан чыгарып жүрдүк, по-моему. Любой жагынан. Чыгарып атабыз. Баарынан чыгарып атабыз. Ошо жакшылап турган эки. Ошону сатар элеси мына үчтөн, төрттөн. Бир ярыста, бир ярыста канча? Бир яруста иштетпеген шактар. Биз азыр төрт, үчтөн, төрттөн кетип атат бизде азыр. Бизде ар кимде ар кыл пикир болуп. Төрттөн кетип. Эң жакшысы канчадан? Тоголок болуп кетип атам да. А, тоголок, тоголок, тоголок болсун. Бул мындай. Тоголок, тоголок. Формировканы тоголок кылса ham болот экен деп атат го, болот да анда. Дагы мынага карай. Мөмө алып берсе. Үчтөн экен. Мерседестин эмблемасындай болуш керек дейт. Үчтөн гана шагы ар бир яруста. Болот экен, болот экен. Түшүнүктүү, үчтөн шак болуш керек экен. Үчтөн шак, аралыгы 20. 20ден 40 сантиметрге Бир чейин. ярус менен эки ярустун ортосу. Смыслын айтып атат да эми бул агай. Мына узундугу, бул жердин узундугу канчага чейин болуш керек? 71. 1,70 болуш керек. Бул жерде мазмуну өзүң айт да. Сабактан кийин балдар үйрөнгөнүн айтып атат, а? Мынаны алам. Мынаны аласың. Мынаны алам. Мынаны аласың. Бул жерде точкалар бар экен. Себеп экөө бири бириге мешать керек. Алам, мынаны алам. Мынаны алам. Ошондо алынат. Мынаны алам. Мына экөө конкурент, үчөө бирге конкурент Мынаны иштейт. Үч дарак, үч шак өзү негизи. Үч шак арасы шап, мына жагында көп, мына жагында вообще жок. Аны алыш керек. Анан кийин мынаны Эми, туугандар, сабак аяктап калды. Эми калганын мотивационный кылып урайлы. Мына, туугандар, бизде Кыргызстанда элдин баардыгы эле, жери бардын баардыгы бак отургузганга аракет кылып атат. Бирок мына посадочный материалдан биз аябай аксап атабыз да. Мына жок посадочный материал. Анан бизге азыр мынандай интенсивный 106 подвойдогу, М9дагы подвойдогу көчөттөр керек болсо, а биздин көчөттөрүбүз мындай чоң өсө турган көчөттөр. Эми буларды азыр, классикалык бактарды азыр эч ким отургузгусу келбей атат. Себеби дегенде, мына ушул карлик, полукарликтен түшүмү да жакшы, и анан муну деген сууктан сактап калыш оңой, бунун түшүмүн териш оңой, муну дарылаш оңой. Ушунун баардыгын эске алганда, бизге жаңы ушул усулдагы бактарды жаратыш үчүн бизге питомник керек болуп атат да. Эң башкысы, ушул бизге жакшы бир көчөт гана керек болуп атат. Мына азыр Ош областына 60 миллион доллар айыл чарбаны өнүктүрүүгө бөлүптүр. Мына ошол акчадан биз мына бул Баткен областына жана Ош областына эки питомникке акча сурап атабыз ушул биздин бийликтен. Мына жакында, кудай кааласа, мына ушул багбандар чогулушту. Азыр дагы будан дагы бир 4-5 эсе көп болуп чогулуп, мына биздин Ош областынын ыйгарым укуктуу губернатору, ошол кишини, администрациянын жетекчисин, Ош областынын, ошону бир чогулушка чакырабыз. Чогулушка чакырып, ушул жерде биз ушул суроону коелу деп атабыз. Ошол бөлүнгөн 60 миллион доллар акчадан ушул эки питомникке каражат сурайбыз. Мына ушул жерде тургандар баардык багбандар. Ушул государственный частный партнерство кылабызбы же болбосо бир ОсОО ачабызбы, акционерный общество ачабызбы, мына ошол жерге каражат сурап, узак мөөнөткө мына ушул ишти аткарганы азыр баардыгыбыз бел байладык. Кудай кааласа, мына калган көрсөтүүлөрүбүздө дагы ошонун жыйынтыгы эмне болду, ошонун кабардар болосуңар. Мына азыр бул жерде багбандар үч топ болуп туруп алып, бири бирине мына бутоо боюнча мындай консультация кылып, баягындай пикир алмашуу болуп атат. Чогулуш 2 күн болду, 2 күн семинар өттүк. Семинардын баасы 1000 сомдон болду. Семинарга 30 киши келип берди. Бул каражатты мына келген мыймандын бу жерге учуп келиши, учуп кетиши, анан жатаканасы. Тамак аш, анан ушул баягындай тияк бияка айланганы, азыр дагы колуна дагы кичине тыйын берип жөнөтүп беребиз, кудай кааласа, кийинки келе чакырганыбызда келе турган кылып. Бул киши аябай ушу сабакты сонун өттү. Мына багбандардын баардыгы ыраазы. Мына эми, туугандар, ассаламу алейкум, туугандар, туугандар, көңүл бөлүп койгула. Мынабу неменин убактысы, Ахметтин убактысы бүттү. Бир бата бересиңер эми ушул балага. Жакшылап бир бата берип туруп, ушуну узатып койсоңор сонун кылып. Ахмет жигиттин убактысы бүттү. Группага таштап коелу экен. Обязательно азыр ютубка жүктөп туруп, ссылкасын таштап коем. Мына кашарды көрсөттүм да, кашарда ушул жерден кашар мындайдан турат да, ошонун бияк бетине биогумус кылайын деп атам. 10 тонна 40ты свежий бар экен, малдык экен деп айта койчу, эмнесин алып келип сен? Азыр немени бизге 4 ай турган кык керек да. Анан ошонун 50%и жылкыныкы болуш керек. 50%ы жылкыныкы болсо, ошол биореактор болот, ысытат, сөлжөн үшүбөй жатат да. Үстүнө анан бияктан чыккан жалбырактарды жабасыңар. Барбы жалбырак? Ооба, тартып туруп, үстүн жаап туруп, анан сугарасыңар. Жалбыракты үстүнө жапкандан кийин сугаргыла, чтобы жалбырак как баягындай панцирь болуп туруп, пленка болуп кармап калат дагы жылуулукту, ошону кармайт да. Анан ошол 10 тонна кыкты даярдагыла, анан дагы калганын дагы консультация берем, э, макулбу? Азыр ушу жаңысы бар да, эми ошол болбойт. Биз 10 000 деп турайлы, сиз бата бериңиз. Бир суроо берип алсын дейт. Туруп тургула, бир суроо берип алсын да киши. Руслан, Руслан, Руслан. Бере, бере. Котормочу жок. Котормочу бар да, мына которуп бер. Неме кыла бербейли, азыр кото берели, кетип атат. Экөө эки башка сүйлөп түшүнбөй калдык. Руслан, келип калчы бир мүнөткө. Съемка кылышты. Мына көчөт карликовый беле? Ана түшүп болот. Мына полукарликовый көчөт экен азыркы. Жок. Карлик М9. Мынанын өзүнүн айна карлик дейди, айнанайындар. Карлик Эмдебит деп атпайбы? Форма деп атат. Мен сурап атам, полу карлик. Кандай болот? Форманы карап эле билип коет да булар. Мына азыр көп түшүнбөй калыптыр ушуну. Мына менин оюмча полукарлик деп ойлоп аттым. Карлик деп атат. Ошондуктан өзүнөн угуш керек да. Өзүнөн угайын ушуну. Өзүнөн угуш керек. Өзүнөн угайын. Ооба. Бул азыр карлик деди. Полу карлик десе, муну башка Булар билет да, форманы карап эле билип коет. Бунун бирөөсүндө этикеткалары барбы? Жок, этикеткасынан окудум. М9 деп турат. Жок, ол башка этикетка жана. Ол жок, ол өзүнүкү эле. Ол өзү. Ол башка ол совсем. Ол акса. Жок, мына өзү айтты. Ол полукарликовый М9. Эки Эми жылда. этикеткасын баягы бир бала окуйнуна бере койдум. Руслан, сени карап калдык биякта. Сербияныкы башка. Аластан токтук жерлер. Мынаны азыр биз полукарликовый деп түшүнүп алдык да. Карликпи, карликпи, баары бир. Бирок карликовый башка эле. А бул жерде талаш тартышып атат. Сен азыр муну карликке форма берсең. Бул жерде карликке дагы полукарликке эч нерсе кирбедик. Болгону жүрөк шактарын алып койдук. Азыр ушундай азыркы берген айткан нерсени полу карликке кылса болобу, ушуну сурап бер. Полукарликовый. Бир лидер кылып тур деп атат. Ярусный обрезка, крона жасалып атат ошол. Ал ярусный. Ошо билерман бар. Кат кат яптык да. Onu yarı bodura yapabilir. Yarı bodur zaten anlattığım. Bodura bunların hiçbirini yapmayın ben. Мен азыр түшүнгөндөрүм полукарликке дейт. Ооба, кылса болот дейт. Полу да. Ярусный. Ошо эгерде полу карлик болсо, жакшы формасы, эң жакшы форма кайсы? Кайсы Лидер форма эң болот. жакшы? Bu bodurda olsaydı hepsini tele yatırmıştım dalları. Tele yaptırmıştım. М26. Bodurlarda görmedim. М26. Golden geldi. Ya, Direklere yatıracaktım. Yani. Эгерде карлик болгондо мен Полукарликке баардыгын чейин болсо. неме кылып туруп, аяка байлап жаткырат элем мындай жака дейт. Анан булардын баардыгы полукарлик, ошо полукарликке кылдык дейт. Азыр полу карликке кылып түшүнүктүү болду. Жакшы болот. Озам яры бодурусун эң уйгун, эң беримдүү olan bizim için. Бекболот. Будан şey budama şey şekli hangisi? Değişik soru kalmıştı. Bir gösterdim sabahtan beri. Биз эң баягы полукарлик үчүн эң түшүмдүү болгон ушул баягы ярусный дейт. Эми түшүнүк болду. Эми абам гана. Мына ооба. Мына ушу жигитке бир жакшы дуба бересиз. Ушул жигит барып, ушул ошо Туркиядан атайы келип, биздин балдарды окутуп жүрөт экен. Келгенине 1,5 жыл болду. Дагы 3 жыл окутат экен. Мына ушундай маалимдер бизге көбүрөөк келсин деп неме кылып, жакшы ушу дубаңызды бериңиз. Ушул киши дагы ушул бизге кылган мээнетинде кайтсын өзү. Айткан немелери. Алгач баардыгыбызды жараткан Алла Таалага, жерди жараткан, асманды жараткан, күндү жараткан, чексиз ааламды Алла Таалага, ошонун арасында жерге бизди кожоюн кылып жараткан, ушу жердеги өскөн өсүмдүктөрдү башкарган деп жараткан Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Ошонун арасында жерди жаратып, жердин ичиндеги көзгө көрүнбөгөн микроорганизмдерди жараткан Алла Таалага Алла чексиз мактоолор болсун. Дагы Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга, бизди туура жолдо баштаган Мухаммед аллах саллаллаху алейхи салам салаваттар болсун. Эми бизди ушунчалык окуп, бизге билим берген, Алланын илимин жеткизип аткан ушул агайыбыз дагы дайыма тынчтык, амандыкта болсун. Эли журтуна кызмат кылган, бизге ылышкан бар бүткүл мамлекетке, жер дүйнөсүнүн баардык инсандарга кызмат кылган адамдардан болуп жүрө берсин. Тынчтык, ден соолуктары чың болсун, иштерине, бала чакасы менен, мамлекети менен, иштери менен дайыма тынчтык, амандыкта болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم. Жамаатыбызга баардыгыбыз ынтымакта Abi. болойлу. Жамаатка бир бата берип кой өзүбүздүн. Жамаатка, уккандарга, окуткандарга Кудайым ушундай бир пайдалуу илим берген болсун. Аткарган иштериңизде береке болгон болсун. Ар бир үй бүлөңөрдө бакубатчылык, жакшылык болгон болсун. Өмүрүңөргө, жашооңорго, ден соолугуңарга, алган билимиңерге, ырыскыңарга Кудайым береке берсин. Амин. Кош келипсиздер. Рахмат. Мына азыр калган сабакты азыр Бекболот улантат. Азыр Бекболоттун дагы бизге айта турган аябай көп эмелери бар. Мунун эң биринчи, мисалы үчүн, биз азыр бутадык го. Бутагандан кийин жазда баягындай жашыл кичинекей эме, баягындай камчы бутактарды чыгарып бергенде, ошону менен кандай күрөштү, кыскача ошол жөнүндө айтып берет. Ошого көңүл болуп карап коесуздар. Бекболот ака, келиңиз. Yani ben dediğim gibi buraya, yani ata yurtlarına biz de buradan gitmeyiz. Bir şeyler öğretmek, bir şeyler vermek, sizlere yardımcı olmak için buradayız. Her zaman Manas'tayız. Ruslan'la bana her türlü ulaşabilirsiniz meyvecilik konusunda. Ben sizlerden bir şey istemiyorum. İnşallah Kırgızistan daha çok üretir, daha çok kazanır ve dışa bağımlı kalmazsınız, ithal etmezsiniz. Kendi ürünlerinizi kendiniz üretirsiniz. Мен эми Кыргызстан алым биз ата журт, биз ата журтубуз бул жак. Мен ата журтумдан кетпейм, дагы көп жүрөм бул жакта. Анан кийин дейт, бул багбанчылык тууралуу эмне сурооңор болсо, биз дайым ушул үйрөтүүгө даярбыз. Ушул Руслан аркылуу сүйлөшкүлө, мен агайга айтам дейт. Рахмат. Ошо мен агай айтсам, мен агайга айтам, эмне тема болсо баардыгына жооп беришке даярмын дейт. Рахмат. Иншалла, Кыргызстан мамлекети дагы импортко муктаждай калбайт, бүт экспорт кылат, баардык баягы түшүмдү өзүңөр чыгарасыңар дейт. Амин. Айтканыңыз келсин. Келсин, рахмат. Чоң рахмат. Мына, туугандар, ыраазы болгула. Ыраазысыңарбы? Ыраазыбыз деп койгула бир. Разыбыз. Болду, от души. Ассаламу алейкум. Hadi Allah'a ısmarladık. Болуптур, майли. Керек эмеспи? Керек эмес же керекпи? Бирөөнү алып ал,